Амансыздар бардактуу Тараза ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Мен Натыйжанын Амирокулова Сузана. Бүгүнкү берүүбүз албетте сиздерге кызыктуу болот деген ишеничтебиз. Себеби дегенде мындан мурунку чыгарылышта Кара Көл шаарынын тургуну биздин жердешибиз, бир тууганыбыз Бакыт мырзанын элден жардам сурап кайрылуусун чыгарып бергенбиз. Жана ошондой эле азыркы учурда аман-эсен айыгып келип олтурат. Анда эмесе Бакыт мырза менен маекибизди куралы. Саламатсызбы Бакыт мырза? Кандайсыз? Операция кандай болду? Кайсыл жерде болду? Маалымат бере кетсеңиз. Жакшы, рахмат, саламатчылык. Операция Бишкек шаарында өттү. Республика Ленинский больница бар экен, ошол жак тарапта. Ошол больницада өттү, башынан баштап ошол жерден аяктап бүтүрдү. Өздөрү операция кылып, полный дарылап, өздөрү көзөмөлдөп, таканса жакшы кылып чыгарды деп айтсам жаңылышпайт болушум керек. Кийинки суроо бул элден канча каражат чогулду жана ошол жеттиби же башка жактан да жардам келдиби? Элдин чогулган каражат чогулду. Кол сунгандарынан баары да айта албайм, ошо кол сунгандар болду. Анын ичинен биринчилерден болуп Кара Көл шаарынын Жалал Абад областына караштуу Кара Көл шаарынын мэри Алмазбай экеден 50 000 сом жардам болду. Ыраазычылык билдирсек болот. Адан кийин Экономиканын жетекчисинин Камчыбек Ташиевдин, урматтуу Камчыбек Ташиевдин баласы Таймураздан 50 000 сом жардам болду. Адан кийин Хабаровскден өзүмдүн коллегаларымдан жардам болду деп айтсам жаңылышпайм. Ал жактан болду. Ошондо бияктан 100 000, бияктан Хабаровскден да жардам болду. Өзүмдүн коллегаларымдан 30 000 рубль салышты. Адан башка Владивостоктон бир аяктан 10 000 салышты. Ошончо кылып жеткиздик десек болот. Учурда сизге жумуш кылганга болобу же дарыгерлер операциядан кийин жумуш кылганга болбойт деген тыянак чыгардыбы? Учурда жумуш кылганга болбойт пока. Бир жыл. Бир 10 айда жумуш кылганга болбойт пока. Бир 3 карам, 5 карамга чейин оор көтөрсө болот, ошого чейин. Анан ашыгы жумушка жара албайсың. Оор жумушка жарабаган себептери ысыкта көп жүрө албайсың. Анан кийин байнага түшкөнгө болбойт, күнгө көп баса албайсың. Мурдагыдай эмес да, мындай өтө нагрузка кылбайсың. Ушундай эмелер бар экен, өзүнүн атайын эмелерди бизге тияктан конституция бергенде ушундай алып берди. Оор жумуш кылбайсың, ысыкка эмеге чыкпайсың. Толтура нерселерди айттым. Мен алдын баарын айтсам уже 2 саат 3 саат болуп кетет. Ошон үчүн кыска тактагыраак түшүндүрүп берейин. Оор жумуш кылбайм пока. Оор иш 3 килограмм, 4 килограмм, 5 килограммга чейин. Андан башка эмне кылсам болот? Бир жыл оор жумуш кылбайм. Каждый 5 ай сайын, 6 ай сайын, 5 ай сайын лечение. Анан кийин бир жылдан кийин уже өзүмө келип калып, акырындык менен уже аралашып кыйрайсам болот. Мисалы сиз азыр 10 ай иш кылбаш керек же 1 жыл деп калдыңыз. Ал 1 жыл ичинде сиз эмне жумуш менен алек болосуз? Ким багат сизди, эмне кыласыз? 1 жыл ичинде аз алек болгонум пока ойлонуштуруп атам ошол нерсени. Өзүмө ыңгайлуу, өзүмө керектүү бир жумуш табам, жеңил, ылдырак. Обязательно бирөөнүн колунда иштебесем да өз алдынча бир иштегенге бир жакшы пландарым бар. Буюрса өзүм бакканга аракет кылам. Анан кийин лечение боюнча леченияга нарактан бирактан кылып да буюрса главный бул жагы жакшы болду, калганы акырындык менен боло берет деген ишеничтебиз. Буюрса баары жакшы болуп кетсе, элге кандай жардам кылам деген ниетиңиз бар? Буюрса баары жакшы болуп кетсин, жакшы болуп кетсе, жакшы пландар бар келечекте, чоң пландар менен. Баягы самый главный ден соолук экен, биринчи адамга ден соолук керек экен. Ошондуктан мен ойлойм, азыркы ушул саатта, ушул мүнөттө бирөө больницада жатат десем болот да. Бирөө комада, бирөө да ооруканада, ушундай ушул саат, ушул күнү, ушул убакытта ушундай ситуация болуп атат азыр ушул убакыттачы. Бирөө комада жатат, бирөө кыйналып атат, бирөө палатада, бирөө аябай тяжелый болуп өзүнүн ден соолугу менен көрүшөт десем болот да. Адамга эң биринчи байлык ден соолук экен. Мен ушул мындай учурга келгенде билдим. Буга чейин өзүбүздүн бар ден соолугубузга маани бербейт экенбиз да. Ошол ситуация башыңа келгенде ошонун кадырын билет экенсиң да. Келечекте жакшы пландар бар, жакшы ишке ашып кетсе, буюрса эмет калсам,
жакшы пландар бар. Ушундай больницада жаткан муктаж адамдарды да көрүп аттым өз көзүм менен. Ошондорго барып колдон келишинче жардам берип, абал-калын сурап, колумдан келген тыйынын берип, колумдан келген эмне келсе колумдан келген жардамды аябайт болчумун. Дарысынбы, башка зарылар деле кымбат билинбеген менен колумдан келген ушундай муктаж болгон адамдарга жардам бермекмин колумдан келишинче. Чоң рахмат, ишиңизге ийгилик, ден соолукта болуңуз, оорубаңыз. Жана ошондой Тараза ТВ каналына, кыргыз элине каалоо тилегиңиздерди кетебиз. Тараза ТВнын каналына ийгиликтер каалайм. Албан ийгиликтер буюрса жакшы нерселерди чыгарып алдыга өнүгө өсө берсин. Анан кийин кыргыз элиме тынччылык, токчулук, мошулук каалайм. Ар бир адам оорубасын, ар бир үйдө токчулук болсун, эч ким оорубасын, эч ким кыйналбасын. Ден соолукту караш керек экен, главный. Ошол, силерге да чоң рахмат.